Абад Манас шаарындагы санаториянын, курорттун ичине киргенде мондай электро эмелер бар экен. Ушулар менен тияка адамдар ташыйт экен. Азыр сурасам, 6 ай болду дейт, ушулар менен ушундай системада иштеп атабыз дейт. Молодец, мага лично жакты. Бул жерге машинаны киргизбейт экен, только баягындай эмеге мамлекет башчылары эле келбесе, киргизбесе, калган маалда полный эшикке токтотот экенбиз. А бул жак балтаң шалтаң эмес дегендей, машина көп, сигнал эмес, аккуратно, таза. Машинаны сыртка парковать этет экенсиң, ичкериге кирет экенсиң. Мен дагы бир 2 жылдан бери кире элек болчумун негизи бул курорткочу, санаторияга. Жакшы, молодец, таза асфальт, краскаланган чекелери, даже номерлерин да жазып койгон. Өнүгүү и асфальт жолду дагы айтты бул жерде охранник, жаңы асфальт басылган деп. Оны көрүп турасыздар, жакшы көрүнүш, молодец.